Кыздар, мен акчамды мынакей ePayдан чыгардым. Мына, ePayдан wallet ке чыгардым, wallet тен Дантапayге чыгардым. Азыр мына могул жактан, мына, көрсөңөр болот. Мына, wallet тен вывод кошелька деп турат. 53 доллар 34 цент чыгардым элек. Комиссия 0,50 цент алат экен, ошон үчүн мага 52 доллар 84 цент түштү. Эми муну биз кантип сом кылабыз десеңиздер, мынакей, подтвердить. ДантаПейден муну биз азыр сом кылып алдык. ePayдан биз wallet ке чыгардык, wallet тен болсо ДантаПейге чыгардык. Эми ДантаПейден кыргыз кошелек торго чыгарып алабыз. Уже сомго айландырдык. Мынакей, 4613 сом болду бизде акча. Эми муну кандай кылып чыгарабыз десеңиздер, вывод ду басып туруп, могул жерде QR код менен чыгарып кетсеңер болот же болбосо кыргыз банктарын тандасаңар болот. Мен QR код менен чыгарып кетем. Мынакей, азыр көрдүңөр мына, аты чыгып калды. Эми максимумду басып, мына, 4613 сомду мен чыгарып кетемин. Кетти. Мынакей, уже жок, кетти. Мына, бул жактан көрсөңөр болот, 4613 сом мага келип түштү. Бул акчаны мен бир сом салбастан жанагы Амор деген приложениядан иштеп таптым. Кимге кызык болсо, личка га жазыңыз.